Депутаттардын тобу коммерциялык эмес уюмдар тууралуу мыйзам долбоорун иштеп чыкты. Ага ылайык, чет жактан каржыланып, саясий ишмердүүлүк кылгандардын баары эми чет мамлекеттин өкүлү болот. Бир дүйнө Кыргызстан уюмунун эксперттик баамында бул россиялык кадимки эле чет элдик агент деген түшүнүккө түспөлдөш. Бирок чын чынына келгенде, бул мыйзам толук кандуу иштесе, биринчи кезекте ошол депутаттар өздөрү чет элдик агент болушу керек. Эмнеге дебейсизби? «Кактус медиа» басылмасындагы кесиптештерибиз Жогорку Кеңешке сырттан келген каражат тууралуу маалыматты ачык булактардан чогултушту. Жогорку Кеңеш саясий орган катары дайыма эл аралык донорлордон акча алып турат. Мисалы, америкалык USAID парламенттин өнүгүүсүнө бөлүп берген гранттын эсебинен мыйзам чыгаруу иши боюнча сөздүктөр, окуу китептери басылып чыгарылган. Мындан тышкары, бул каражатка тренингдер жана башка иш чаралар өткөрүлгөн. 2020-жылдагы октябрь окуяларынан жабыр тарткан Жогорку Кеңештин имаратын оңдоп түздөөгө Кыргызстандагы Корея эл аралык кызматташтык агенттиги, КОЙКА, 8 миллион доллар грант бөлүп берген. Мындан тышкары, Жогорку Кеңештин веб сайты дагы эл аралык донорлордун материалдык колдоосу менен жакшыртылган. Жогорку Кеңештин депутаттары жана кызматкерлери үчүн дайыма семинар жана тренингдер өткөрүлүп турат. Кайсы акчага дебейсизби? Албетте, сырттан келген гранттардын эсебинен. Мисалы, өткөн айда эле, 18-19-майда «Кыргыз Республикасындагы мыйзам чыгаруу процесси» деген темада 2 күндүк семинар болуп өттү. Окуу курсу Европадагы Коопсуздук жана кызматташтык уюмунун Бишкектеги программалык кеңсесинин колдоосу менен «Демократиялык башкарууну бекемдөө» долбоорунун алкагында өткөрүлгөн. Депутаттар өздөрү мыйзам долбоорлорун иштеп чыгууга же аркыл маселени көтөрүүдө бейөкмөт уюмдардын эксперттерин дайыма ишке тартып турат. Мисалы, Жогорку Кеңештин төрагасынын алдындагы аялдардын, балдардын укуктары жана гендердик теңчилик боюнча кеңеш, Жарандык платформа, Балдардын укугун коргоочулар лигасы жана башка бейөкмөт уюмдар менен кызматташып турат. Жогорку Кеңештин бюджетинде депутаттардын иш сапарларына каражат каралган. Бирок көп эле учурда эл өкүлдөрү бейөкмөт уюмдардын эсебинен чет өлкөгө чыгып келишет. Мисалы, парламенттин бешинчи чакырылышынын депутаттары америкалык USAID берген гранттын эсебинен АКШ, Улуу Британия, Германия, Швеция жана башка мамлекеттерге иш сапарлар менен барып келишкен. Ал эми жакынкы арада 30 депутат АКШга камданып атканы белгилүү болду. Алардын чыгымын Эл аралык мамилелер боюнча улуттук демократиялык институту, америкалык бейөкмөт уюм көтөрөт. Чет элдик агенттер деп бир топ жылдан бери чыркырап келген Надира Нарматова Финляндиянын элчилиги, Финляндиянын тышкы иштер министрлиги жана Кыргызстандагы Улуттук демократиялык институт тарабынан ишке ашырылган долбоордун алкагында дагы башка төрт депутат айым менен бирге Финляндияга барып келгенин эсинен чыгарып койдубу? Башкача айтканда, депутаттар көтөрүп аткан мыйзам мыйзамдуу иштей турган болсо, биринчи кезекте Жогорку Кеңеш өзү чет элдик агент болушу керек. Саясатчылар жана алардын камчысын чапкан фейктер, троллдор мамлекеттик эмес уюмдарды, эркин медиаларды дайыма бузуку, батышчыл деп тилдеп келет. Эми депутаттар чет элдик тыңчы, агент деп атап алышкан. Бирок иш жүзүндө дал ушул эркин медиа, мыйзамды, адилетти талап кылган мамлекеттик эмес уюмдар натыйжалуу иштеп атканын эл аңдап көрүп турат. Мамлекеттик эмес уюмдарды грант алып атат деп күнөөлөгөндөн мурда мамлекет өзү дайыма ири гранттарды алып жүргөнүн үн катпайт. Чет элдик агенттер боюнча мыйзам долбоору кабыл алынса, анын залакасы саясий ишмердүүлүк менен алектенген бейөкмөт уюмдарга гана эмес, башка баардык уюмдарга дагы тиет. Мындайча айтканда, коомдук пикирди калыптандырган кайсы гана аракет болбосун, аны саясий ишмердүүлүк катары баалап, ар бир адамды кылмыш жоопкерчилигине тартууга жол ачылат.